Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 19 август 2023 жыл. Биз Куршап мал базарындабыз. Буюрса, Куршап мал базарынан козуларды, койлорду, кочкорлорду, эчки булак текелерди көрсөтөбүз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Мына козу кочкор канча болду, ака? 10 000 сом болду. Мына семиз экен, 10 000 сом болду дейт. Китейин, көрө берели. Козулар канчадан болду, ака? Койлор 13төн. 13төн. Кеми бар. Кеми бар. Тиштеричи? Эки тиш болот да. Эки тиш болот. Мына кочкор окшойт, а? Кочкор. Кочкор. Эки тиштер. Келишим бар. Келишим бар дейт. Көрсүнчү болсо алды. Койлор канчадан болду? Сиз буну кыйнабаганда. Талаша турган эч белеңер калбаптыр. Канча беришти? Экөөнө 24 500 берди. Экөөнө 24 500 берди. Тура келе турган жерди айтыңыз. Экөөнүн баалы экен. Эмне канал бул? Бай ТВ. Ассалому алейкум. Канча экен, ака бул? 15тен. 15тен. Тишичи? Семиз экен. Тиши канча? Төрт тиш экен. Жаш экен. Семиз экен. Дыңкыйган. 15тен дейт. Канча экен, ака? Союшум керек. 13. Тишичи? Тиши 4. Төрт тиш экен. 13 тотон. Козулар канчадан экен, аба? 8ден. 8000ден. Ургач, эркек? Экөө тең. Экөө тең эркек. 8ден кеми бар дейт. Май жабай. Койлор канчадан болду да? Чоңдору. Муну 15 деп атам. Мыналар 15тен. Козуларчы? Козуларды 10дон. 10дон отон дейт козуларды. Наркылары 15тен дейт. Канча экен, ака? Канча берип атасыз? 13 берип атасыз. 13 берип атасыз. Эмне? Болбосо алып келип. Карап. 13 берип атасыз. Кайсы сатылды? Мынабы канча болду? 79. 7900. 7900 болду дейт. Козуга баалап атат экен. Канча берди? 6. 6000 сом берип атат экен. Ургачыбы? Эркек. Эркек козу. 6 берип атат экен. Кайла койбодуң. Жок, өзүн эле. Просмотр албай эле койбодуң. Канчадан экен? Кайсы? Не? 10 кеми бар. 10дон кеми бар. Эркек, ургач? Эркек. Экөө тең эркек. 10дон кеми бар. Дыйкан. Койлор канчадан экен? 14төн. 14төн. Төртөө, үчөө тең эле. Үчөө тең бир. Үчөө тең. Тиштеричи? Мынау төрт тиш, мынау эки тиштен. Эки тиштер. Эки тиш, төрт тиш экен. Козу канча экен? Кайсы? 12. 12. Тишичи, ака? Кандай? Тиши. Козу? Козу. Ооба. Козу экен. Ооба. Наркыларычы? Наркылар 13. 13,5дан? 13,5дан дейт булар. Эки тиштер дейт. Канча экен, ака, бул? 15тен. 15тен. Экөө. Тиштеричи? Козулар. Бул экөөчү? Экөө 20. 20. Эне болобу өзү? Эне болот. 20 дейт. Козу канча экен, ака? 10до. 10 деп атасыз. Ургач, эркек? Эркек. Эркек экен. Канчадан экен, ака? Айт, айт сен. 15, мына 14. 15, 14. Сатпаган да бирок. Канча берип атасыздар? Жок, бере элекпиз, эми көрүп атабыз. Эми көрүп атабыз. Тиштеричи, ака? Тиштер төрт тиш. Төрт тиш койлор. Жаш. Төрт тиш, алты тиш экен да. Кочкор тарапка секин аралайлы. Кочкорлор кандай болуп атат экен? Ассалому алейкум. Жакшы. Козулар канчадан экен? Козулар билбейм азыр эгесин. Ээси бөлөкпү? Бөлөк дейт. Сизденби? Канча экен семиздери? Эки тиш 14. Эки тиш 14төн. Мыналар бардыгы эле, а? Олар 15, наркылар 10дон. Мына чоңу 15, 14. 11ге бар. Мыналар уже Кеми бар. мыналар да 10дон, 10дон 8, 10 дейт. 12, 13. Мына чоңучу? Олар алынды. Алынды дейт. Канча болду мына чоңу, ака? Бирөөлөр байлап койду. А, бирөөлөр алыптыр. Байлап кой дейт. Козу канча экен, ака? Кайсы? Мына козу. Кичинесиби? А, 10 кеми бар. 10 кеми бар. Ургач, эркек? Кочкорлор канчадан, кочкорлор? Эркек. Эркек. 10 кеми бар дейт. Канча сурадыш, ака? 8 сурап. 8 сурап атат. Жакшы. 50 миңден мына ушул кочкорлор. Тиштеричи, ака? Эки тиштен. Эки тиш кочкорлор. Породаларычы? Афган. Афган аралаш. 50 миңден кеми бар дейт. Акыры кочкорлорду аралап көрө береличи. Кочкорлор аз болду бүгүн. Кочкорлор канчадан экен? Тарчы. Общий элеби? Ассалам. Здравствуйте, секин. Эмнеден дагы көрсөтөлү? Кочкорлор 60тан дейт. Мыналар делеби? Тиш, бул 85 миң. 485 миң дейт. Породасы, ака? Линия өсөр ажыда. Өсөр ажы линияда. Мынаусы. Мынанысы. Мынау бешөө өзүбүздөн. Өзүбүздөн. Тиштеричи булардыкы? Эки тиштер. Эки тиштер. Булар 60тан, мыналары. 60, 50. 60, 50 дагы бар дейт мына. Мына кочкорлор. Жылтырак кочкорлор. Каерде адрес? Номерди айтайлы. Адрес. Сурашат. Сурашат. Номер? Телефон номерин. 0773 42 26 30. Уруктукка издегендер экран айтылган номерине байланыша бересиздер. Оозеки айтылды го номер, ошол номерге. Кочкорлор аз бүгүн күндөгүдөн. Базар бияка чейин жайылып кетти. Кайсыга, ака? Канча бердиңиз ошондо? 22 миң. 22 миң берип койдум дейт буга. Бер деп атат. Бербей атат. Кочкорлор канчадан экен? Кочкорлор. 20. 20 кем бар. Мына козуларычы? 12ден мыналар, а? 12ден дейт. Азыр мына келем. 3 күн 1 миң бар. Козулар канчадан экен? 10 миң сом. 10 миң сом. Эркек. Эркек козу 10 миң сом дейт. Булар канчадан экен, ака? 15тен. 15тен кем бар. Кочкорлор. 15тен кем бар. Кичинерээк козулар көрөлүчү. Козулар канчадан болду, ака? 7ден. Эркек бул канча? Эркектер 7ден дейт мыналары. Козулар канчадан экен, ака? 8ден. 8000ден. Ургачылар эркектер. Эркектер. Эркек козулар экен. 8ден кеми бар дейт. Козу канча экен? Неге? Ассалам алейкум. Канчадан экен козулар? Балам алып алып жоготуп козуларды. Канча экен козу? Алынган окшойт. Учукпай деп го. Мына эки козу канчадан экен? Эркектер. 8,5дан. Эркек козулар. 8000ден берем, 8,5дан дейт. 8ден берем дейт. Биз акырын эчки базарга өтөлү. Эчкилерди көрөлү, кандай болуп атат бүгүнкү күндө. Мына эне болобу? Жок. Өзүнчө, ака экөө. Канча бул? 4000. 4000. Чоңучу? Чоң 5000. 5000 дейт. Канча болуп атат бунусу? 6000. 6000. Жок. 6000 дейт. Така улакпы же? Сарка. Сарка. 6000 дейт. Бул экөө канчадан болот? 6,5, 5,5. 5,5, 6,5 кемдери бар дейт. Акырын эчкилерди көрөлү. Канчадан бул? Мунукулар? Кайсылары? Мына биринчиси канча? 8. 8. Наркысычы? Бардыгы үчөөдөн 8ден. Такаларбы мына? Жок, эчкилер. Эчкилер. Мына үчөө 8ден. Улактарычы? 6дан. 6дан. Сурап атышабы, ака? Оптун сурадыбы? Жок. Сурайлы. Канчадан болот эчки? Эчкилер 6000. Экөө тең эле. Жок, мына 6000, мына 5000. 6, 5 дейт. Кайсы канал? Байтуу, ака. Ассалам алейкум. Канчадан болот эчкилер, ака? 6дан болду. 6дан. Үчөө тең эле. Үчөө тең 6дан дейт. Жакшы. 6дан болду. А, алдыңызбы 6дан? 6дан алдым дейт. Булар канча экен? 8. 8000 сом дейт. Мыналчы? 5000. 5000. Мына эчки кимден экен, а? Сан эчки окшойт. Меники. Канча экен бул? 15 миң кем. 15 000 кеми бар дейт. Сан эчки экен. Сүтүчү? 1 литр сүтү бар азыр. 1 литр азыр сүтү бар дейт. Жакшы эчки экен. Мына такас. Кичине така. Жетиз окшойт. Нуртилекке баралычы. Нуртилекеде жалаң улактар экен. Канчадан болот улактар? 4,5дан 5ке чейин. 4,5дан 5000ге чейин. 2,5 деген бар. Мындай 2,5. Романовский окшоп кетет го бул. Романовский де. Аргын. Вообще 4,5дан 5,5га чейин эчкилер. Айтыбы кандай, укаме? Алып атасыңбы? Ушундай, туугандар, эчкилер, улактар, койлор, качкарлар бүгүнкү күндө ушундай болуп жатат. Каналга катталдар катталып, колдор иретинде ушул видеого бирден лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.